Кантип Ду Рокердер деген мен стрим кылганда үйрөтөбүз, үйрөтөм. Ссылкасын мен описанияга калтырып коем, силер ошол менен эле киресиңер да, скачать этесиңер, анан киресиңер, анан настройкини басасыңар. Силердин телефонуңар күчтүү болсо, анда 1800 кое бергиле. Если мындай слабый болсо, 360, орточо болсо, 500. Мындай өзүңөрдүн телефонуңарга карайсыңар да. Менин телефонум күчтүү, ошон үчүн 1080ге коюп койгом. Качество видео автого коюп кое бергиле, авто өзү тандайт да, жакшы болот. Буну деле автого койгула, бирок мен 40ка койгон болчумун, авто жакшыраак экен да. Пейзаж, булар керек эмес бизге. Дагы эмне керек? Буну өчүрүп эле койгула, кереги жок, бул деле кереги жок, булар кереги жок. Таймерди 3 коюп койгула, 3, бирок мен 5 коем да, айырмасы жок. Мындай бир, эки, стрим или видео кылып атканда бир, эки деп 5 секунд күтүп турасыңар да. Буну өчүрүп эле койгула, өчүрүп эле койгула. Анан деген могул деген бул кереги жок бизге. Могу бул деген мындай стримиңер кандай болгонун неме кылат да. Мына менин стримим ушундай болот да. Короче, добавить, могуну эле сүрөт кошосуңар да өзүңөрчү. Анан башка дагы эмне бар эле? Бул кереги жок. Ушундай кыласыңар. Сиздер менен болгон Кжбека. Бул приложенияны мен описанияга калтырып коем. Сиздер менен болгон Кжбека. Давайте, давайте, давайте.